Бул эки баш уй сатылат. Бул монбельярд породасындагы уй. Мына бул уйга мына өмүр боюга прививка алынбайт. Бул Чехияныкы. Бул азыркы учурда саан бир 13-14 литр сүтү бар азыр. Желиндери бүт рабочий. Бул жаңы тууганда. Бунун экинчи уюбуз американка порода. Мына американка, бул экинчи туут болот мына. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Могу ушул уй монбельярд породасында, Чехиядан келген уй экен. Мына төрт желин тең сүт чыгат. Сүт каналдарын көрүңүздөр, мынакей запаскаларын көрүңүздөр, туугандар. Бүгүн 30-май 2025-жыл, Чүй облусу, Беловодскийдин Сретенка деген айылында Бектур деген инибиздин ушул эки баш Чехиядан келген жана американка уйлары сатылат. Туугандар, назар салып көрүп туруңуздар, маалыматты берет. Видеого тырс тырс лайктардан бериңиздер. Бул бооз экен, ичиндеги музоосу лимузин осеменение болуптур, лимузин экен. Туугандар, карап көрүңүздөр, жакса тырс тырс лайктардан басып алган болсоңуздар, буйруп насип кылсын демекчибиз. Мына американка уй экен, маалыматты угуңуздар. Кимде ким алган болсо ушул уйларды, буйруп насип кылсын демекчибиз. Туугандар, болгону эки баш. Анда кеттик, көрөбүз, достор. Ушул эки баш уй сатылат. Бул монбельярд породасындагы уй. Мына бул уйга мына өмүр боюга прививка алынбайт. Бул Чехияныкы. Бул азыркы учурда саан бир 13-14 литр сүтү бар азыр. Желиндери бүт рабочий. Бул жаңы тууганда 40 литрге чейин берди сүттү. Мунун баасы 255 000 сом. Бул азыр 6,5 ай, почти 7 ай болуп калды бооздугу, буюрса. Ичинде лимузин порода. Бунун экинчи уюбуз американка порода. Мына американка, бул экинчи туут болот. Мына эмесинен көрсөң болот. Мына бул мына жакын дос, бул мына уже желин түптөп атат. Мына бул уюбуз 28ке чейин берет. Бул уйдун бою 1,47. Американка порода. Бунун ичине швиц салынган. Буюрса, бир 15 күн, 20 күнгө жетип жетпей туйт. Бою 1,47, баасы 250 000 сом. А мунун бою 1,42. Бул үчүнчүсүн туйт тууса. Уйлар жоош, талаага чыгат. Ушул эки баш уй.